Кийинки 34-суроо, даража суроосу. Негиздери, көрсөткүчтөрү бирдей болсо, анда даражаларды кошсок болот. Коэффициенттерин кошобуз. Коэффициенти бир, а тогуз негизи даражанын. 109 адан үчөөнү кошкондо үчкө көбөйтөбүз. Коэффициенттери бир, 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 кошсок үч болот же болбосо. Бул жагында 27ни да негизин үчкө келтирип алалы. 27 үчтүн кубу, көбөйтүү тогуз. Бул жагын көбөйтүштүн да негиздерин бирдей кылыш керек. Тогузду үчтүн квадраты деп алабыз, көбөйтүлгөн а, үчтүн 27-даражасы. Негиздери бирдей даражаларды көбөйтүп атканда көрсөткүчтөрүн кошобуз. Мунун көрсөткүчү бир, демек, бир кошуу эки а болот. Эки тарабын тең бирдей негизге келтирип алгандан кийин негиздерин кыскартып салабыз да, көрсөткүчтөр менен иштейбиз. Ушундай эки аны туюнтуп алалы, бир бияка минус болуп өтөт дагы, 27 минус бир болуп өтөт. Анда эки а барабар 26. Мындан аны тапсак, экиге бөлөбүз, а 13кө барабар экен. Туура жообу Г варианты.